Assalamualaikum hurmatlı bekendeşler. Мынакей Шайло, Шайлодо эле мамлекеттик жолдорду өзүнүн баннерлери менен да тосуп баштаган. Ош шаары терешүр беспир деп. Урматтуу мекендештер, буга мен Ош мэрине кайрылат элем. Мындайларга бөгөт коюп, жана сакчыларга, милиция кызматкерлерине, мындайларга бөгөт койсоңуздар, азыр биз бул жерде кетип баратсак, махалада жолду, мамлекеттик жолду тосуп алган, асфальтталган жолду. Бул жерден өтө турган машинелер азыр пробка болуп атат. Эмне себептен тосуп алдыңар десек, Сүйүнбай бул милиция дейт. Милиция тосуп койду, биз тостук дейт. Бул эми милициялардан бери буга килгишип атса, анда буга кандай чара колдоносуздар? Урматтуу Ош шаарынын мэри, эскертүү берүү жана өзүңүздөр тараздап чечип көрүңүздөр. Бул жерде мындай кылып жолду тосуп алган бул өтө чоң жаңылыш. Алгыла байкем. Полный алгыла. Столдорлордон бери алгыла.